Ооба, албетте, бул кандайдыр бир жолдор менен сүйлөшүп отуруп, бирди мунасага келип, бирде чечимге келе турган жерлер азыр чечилди да, мына ушул азыркы келишимдин ичине кирди. Ал эми илгертен баягы эки тараптын позициясында кандайдыр бир тирешүүлөрдү алып келген принципиалдуу келишпестиктер болгон жерлердин көпчүлүгү кийинки талкууга калтырылды деп болжоп атабыз. Эми кечээ күнү тиги официалдуу өкмөттүн өкүлдөрү айткандай 36 жер калган экен да. Бул өзү 2006 жылы 60 жер ошондой макулдашылбаган эле. Ошол 24 участогу макулдашылды. Бул келишимге мурдакы баягы макулдашпаган жерден 36-сы ошол өтө татаал жерлер деп. Анын ичинде эң эле татаал жерлери да бар да. Андагы татаалдыктын даражалары түрлүү ошол жана тилкелердин.